Жаап туруңуздар, кое туруңуз. Мынакей, мен адамдын өлүмү боюнча, көрдүңүзбү, мынакей, Мусаев ушу менин баламдын өлүмүн эме кылган. Неме? Мусаев ушу баламдын өлүмүн эме кылган, бурмалаган. Все, ушел, да? Мурзаев эшектин чоосун да чечпейт, эч качан чечпейт. Бүт адамдын өлүмүн да сактаган ушул киши. А где мальчик мой? Он мне должен. Мынакей, ушул Мусаев, мына менин бала бүгүн Неме, Анар эже. 2006 жылы, 2026 жылы 10 мартта мен жеке кабылдамага келдим, эмеге, Сатиевке. Жеке кабылдамага келсем, Мусаев замы болуп эмеге, кабылдамага алды, кабыл алды, ишти текшергенге тапшырды эле Сатиев. Мынакей, ал өзү менин баламдын өлүмү боюнча өзү сот болуп, Верховный сотто өзү карап, ушунча экспертте результаттар турса дагы, ушунча өлүмдүн сүрөттөрү турса дагы, мындай ушунчалык кыйналган сүрөттөрү турса дагы, мынакей, баламдын эме сүрөттөрү, ушуну Мусаев жапкан. Мынакей, сот Мусаев жапкан. Бүгүнкү күндө кабыл алып атат. Азыркы күндө эшикке качып чыгып кетти, элди кабыл албай. А эмне себептен? Ал бул менин баламдын өлүмү эмес, башка элдикин дагы, эч качан башка элдикин да чечпейт. Мынакей, бүгүн 26сы. Сатиев болсо өлүп алып, жанталашып өлүп атат, чындык, чындык, чындык деп атат. А булар болсо кылтыйып отуруп алып, зам болуп отурушат бул жерде. Анар эже. Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, Садыр Нуркожоевич, ушуларды көзөмөлгө алыңыз сиз.